Ассалому алейкум, Байман. Алейкум ассалам, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, рахмат, шүгүр. Өзүң? Тынч, кудайга шүгүр, секен. Ден соолуктар жакшыбы? Тынч. Баракелде. Өзүң жөнүндө тааныштырып кененирээк, кайсыл жердин кулунусуң, канча жаштасың, биринчи чапкан улагың кайсыл болду? Өзүм Алай районунан, Коңгурдоо айылынан болом. Жашым 22де. Үйдүн эң кичинесимин, сегиз бир тууган эң кичинесимин. Өзүм 16, 15 жашымдан баштагам улакты. Ошо эми анда айыл арасында чапчу элек, айылда майда улактарда чабып, акелерим чапты, акелеримдин аркасынан ошо секин чабып өстүк ошо. Ушу кызыгуу кандай артты, Байман? Эми агаларым улакка ээрчип барып, көрүп жүрүп, ошону кызыгып кеткенбиз. Ошо чоң атам да улак чапкан, атам дагы, ошо тагалар жактан дагы улак чапкан. Ошолордон шык алып. Ооба, ошолордон үйрөнүп, андан кийин агам чапты, эң чоң агам Рустам акам чапкан. Анан седилегем чабып, седилегем аркасынан секин седилегем ээрчип жүрүп үйрөндүм да. Ошо. Ошондо уулдардан канча бир туугансыңар? Жети уул, бир кызбыз, эң кичинесимин мен. Жети уул болсо, баардыгы улак чабабы же? Төртөөбүз улак чабабыз. Кызыкпаган дагы барбы? Ооба. Э? Эми алар чабышат, кичине кичине чабышат да, бизге окшоп кубалап чаппайт да. Профессиональный эмес. Ооба. Жөө барчу элем, акелеримдин аттарын улакка минип барып, ошо кечкиске карап отуруп, кыштын суугунда, жайдын ысыгында эме болуп жүрүп үйрөндүк да. Улактан улак, эртең улак болот деген күнү уйку жок. Ооба, уктай албайсың, кыйналып чыгасың го түнү менен. Баракелде. Эң биринчи жылы командалык оюнга кайсыл жылы келдиң? 2019 келдим «Жаш күчкө». Сразу эле «Жаш күчкө» келдиң? Сразу. Да. «Жаш күчкө» келгем. Ага чейин 16 жашымда эмеде чапкам, Ошто, Ош шаарынын атынан чапкам. Анда биринчи оюнда сразу эле ыргып кеткенбиз ошо. Анан «Жаш күчкө» 2019, «Жаш күч» чыккан жылы биринчи баргам, 1-1 келип барып. «Жаш күч» командасында бир жыл ойнодуң, э? «Жаш күч» командасында 2 жыл ойнодум. 2 3 жыл. жыл ойнодум да почти, 2019дон 2021ге чейин. Область курамга эми былтыр эмеге чакырышкан, ошо бала толбой калып, отборго чакырып, отбордон алышкан. Ташакелер чакырышкан да. Ташакелер, эмелер келип, Кыязка чакырган да. Кыязка чакыргандан эми ал жака барып кандай оюн көрсөтөм деп, жалаң эми жети область, эки шаар болду, жалаң күчтүүлөр чыкты да. Аман Муралим уулу ушул аргымак менен 9-май турниринде мыкты оюнчуну алды. Ушул аргымактын дагы салымы чоң. Баяман, ушул ат жөнүндө көрөрмандар дагы көп кызыкты. Ушул башынан таанышсак. Бул Ат мурдаш. кантип келди силерге? Биринчи баласы менен келген да бизге, турат деп, Ынтымак Таластанчы. Анан ат контракт менен келген бизге. Биринчи оюнгабы? Биринчи оюнга контракт менен келип, анан кийин атты сатыш керек болуп калды, акча керек дегенден командага алдырганбыз да кайра. Ошо. Бул кандай, сен ошол баягы биринчи тогуз Нооруз турниринде ойнодуңар да, сен ошондо бул атты минип көргөнсүңбү же минип көрбөдүңбү? Нооруз турнирине чыгып аткан оюндун алдында алынган да булчу. Анан анда атка көнүшө албай койгом да, ат өтө кыймыл тез, битап жүгүрөт да аттардан дагычы, улакты алганда ошо жакшы көнө албай койгом. Анан кийин 9-майда көнүп кеттим ошо. Баракелде. 9-майда кандай болуп минип калдың, Баяман, атты? 9-майда тренировкаларда минип аткам да өзүчү. Анан бери 1-1 мине турган болуп, 1-1 экөөнү алмак салмак минип аткам. Анан 1-1ден колум жүрбөй койду го. 1-1ден колум жүрбөй, анан нападенияга чыгып колум жүрүп кетти ошо. Ошол сенин позицияң оюндун. Бир орто ченинен билине баштады да, постоянно чабуул экенинчи. Ого чейин Ноорузда деле, 9-майдын башында деле кээде жекеме жеке да чыгып аттың да. Ооба, ошондой болуп аткан да. Эми тактика өзгөрүп кетти да. Ноорузда башкача ат менен чыккан, а? Ноорузда деле мурдаш болуп чыккан. Таласта Актаноо деп чабылчу экен. Актаноо. Актаноо. Эмилбек уулу Турат чабып жүргөн, э? Ат канча жашта экен, Баяман? 4 асый. Жаныбар. Кандай бул соорулары да чыгып. Бул аттын породасы кандай экен, айттыбы? Породасы ушу кыргыз жылкы го, канында бар да эми баары бир. Бар. Жылкы аралаш да. Бою канча бар? Бою 1.60 чыкпайт го дейм. 1.57, 1.58 атта. Баракелде. Финалда көрсөттү окшойт ат өзүн, а? Ооба, финалда жакшы ойноп берди. До конца эле ойноду го дейм. Башынан аяк. Ооба. Башынан аягына чейин жаштыктан баштап ойноп берди да, жакшы эле. Эми бул ат урат дагы, анан улакты алсаң жүгүрөт, ошонусу жакшы да. Кээ бир аттар урат, улакты алсаң жүгүрбөйт, казанга барбайт го. Бул ат универсал да. Любой ишти кылып кете берет. Анан кантип, эмнеге Мурдаш деп коюп койдуң атын, Баяман? Эми биздин айылда Мурдаш деп бизде айыл бар, Алайдачы. Ошо айылдын атынан коюлду. Мынау 9-майдагы турнирде катуу күрөшкөн, мыкты беттешкен кайсы команда менен болду, Баяман, оюн? Жаштык менен болду го дейм. Жаштык менен 6-6га болуп буллитка чейин барды го. Ошол Жаштык менен болгон буллитте, Баяман, эмне болду? Келип салдың, бирок жыгылып калдың. Ооба, ал жерде атка алданып калдым да менчи. Ат келип сайылды эле. Ыргыт колун тизгинден эмеден эр кашынан чыгарып туруп, кое берип туруп ыргытканында атым секирип кетти да. Катуу күү менен келип токтогондо өзүм да токтоно албагам да. Үзөңгүгө туруп койдум эле жердечи, үзөңгүгө турбай эле ыргытсам болот эле. Өзүң расчет кандай келип аттың эле? Өзүм расчетты ат токтогондо эле секин токтогондо ыргытып коем дегенмин да. Ал жерде катуу келип токтоду го жан. Ошондо өзүм кармана албагам. Мына белдүү да, булчу ошонусу жакшы, анан мындай улак алганда ойноп аутка чыкпайт, вообще мындай ауттун чекесине кетип атса, ат келип урса ошого сөөнүп тайказанга барганга аракет кылат да. Анан тайказандын жанына баргандан көрдүңүз го видео эмелерден деле, оюндардан. Нар жагын өтүп, бери жагын өтүп келип сайылып жүрө берет да качыпчы. Ошонусу жакшы да мунунчу. Кээ бир аттар бир жолу сайлат, кайра айланып келип бир жолу сайлат го. Ат адам да кыйнайт, ат өзү да кыйналат да. Бул тайказандын жанында бир 5 метр жерде ойноп жүрө берет да өзүчү. Тизгинин коеруп койсоң деле. Ошонусу жакшы да. Бир эме ачылды, сразу сайылып берет да. Ат менен табышсың, Баяман. Кандай болуп атат? Каникулда мына анча мынча өзүң келип бир сыйра минип коюп атасыңбы же кандай болуп атат? Эми мындан буяна менен өзүм Алайда жүрдүм эле. Өткөн оюндан кийин Алайда барып кичине өзүм эс алып келдим, эми аттар дагы эс алды, эми секин эми 31ине чейин кудай кааласа бастырам. Анан көчмөндөр болуп атат, ага кошулуп калсам ага алып барам, кудай кааласа. Баракелде. Кудай буйруса. Эми быйыл, эми быйылдан баштап буюрса жогорку лигага уже беттеп калдыңар. Ооба. Эми кандай болот, Баяман, жогорку лигада оюн? Эми жогорку лигада эле оюн ойноп жүргөнбүз. Ойносок болот, кудай кааласа. Аттарды күчүп атабыз азыр. 2-3 ат алынды. Дагы башка, э? Башка аттар алынды. 2 ат алынды. Аттардан кетти. Дагы бир 2 ат алынды деп атат ошо. Ошондо эми мындан кийин позиция только чабуул болобу, э? Чабуул болот. Дагы оюн үчүн деле өзгөрүп кетпесе. Баракелде. Эми оюн жүргүзүшүнө аракет кылабыз да, ары эле кылып көрүш керек, заштага чыгып көрүш керек. Оюнду жүргүзүш керек деп. Камчы жок жүрөбү, Баяман? Ооба. Улакты алгандан кийин камчынын кереги жок да, өзү улакты тайказанга таштадың дегенче сразу кайра токтолот. Баракелде. Мурдаш. Оюн учурунда деле эң кыйналбаган ат ушул болду го дейм. Ар очко, ар улак сайын төрттөн, үчтөн, төрттөн улак салып аттым. Оюндан чыкпай эле жүрдүм да, почти 50% жүрдүм да оюндачы. Негизи, Баяман, өзүң ойлодуң беле, мыкты улакчы, бомбардир болом деп? Эми бияктан бирди алганга деп эле, насип кылса деп барганбыз. Мына, Кудай эмебиз, тилегибизди берип, биринчи орунду алдык ошо. Эми могу жерде мыкты оюнчу деле деп эме кылган эмес элем, могу команда эмеси үчүн эле ойноп алганбыз да жердечи. Команда жакшы эле эми Ноорузга караганда. Кечээ 9-майда результат жакшы болду, көрдүңүз. 9-майда просто өзүбүздүн оюнубузду табып кеттик. Анан ушу саяпкерлерибиз аттарды жакшы карап берди. Эмеде, Ноорузда эптеп эле топтолуп чыккан элек да. Анан балдар да бири бирибиздин оюнубузду тапкычайын күчтүү командага түшүп калдык. Эмеден чыгып, группадан чыккандан кийин. Анан кечээкидей ошо тактикалар жакшы болду. Ошо балдар бири бирибизге көнүп калып, балдар ким ким эмне иш кылганын билдик да, ошодон оюнубуз жүрдү да. Ошо анан Акбар аба, Таш ака, ошолор кичине келип тактика үйрөтүп берип атты, ошолорго эми рахмат. Оюндун жүрүшүндө. Ооба, оюн ошолор келип, сен чык, сен кир кылып, ошолор турду да. Кирди чыктыны карап турду анда. Кирди чыктыны карап берди ошолор. Көрөрмандар, көрдүңүз го, ошо көрөрмансыз оюн деле болбойт да. Ошо көк көрөрмансыз элестете албайсың го дейм. Ошо көрөрмандарыбызга чоң рахмат. Баткенге чейин барып, Бишкектен барышты, Кыргызстандын ар бурчунан барышты го дейм, жети областтан. Ошо көрөрмандарга чоң ыраазычылык, жетекчилерибизге, саяпкерлерибизге чоң ыраазычылык. Ошо ушу команданы түптөп, ушундай аттарыбызды алып берип, ошо эме кылып атканыбызга. Баракелде, баракелде! Мынакей, достор, биз менен Алай командасынын чабуучусу Муралим уулу Баяман Мурдаш минген аргымагы. Баяман, ийгилик анда, Кудай буюрса. Алыптыр, сизге дагы ийгилик. Президенттин кубогунан жолугабыз анда. Иншалла. Баракелде, ийгилик!